Саламатсыздарбы, түз эфирде өзөктүү маселе программасы студияда Нуржан Ташпулотова. 31 декабрдан 1 январга караган түнү дүйнөнүн бир катар мамлекетинде ошондой эле Кыргызстанда жаңы жыл тосуу майрамы белгиленет. Бул күнү элдер көчөгө чыгып калк өзүнүн майрамдык маанайда жүрүшөт. Мына ошол күндөрү коопсуздук маселеси кандай каралат? Бул үчүн биз студиябызга бүгүн Ички иштер министрлигинин басма сөз катчысы Бакыт Сейитовду чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыз. Бакыт мырза, айтсаңыз, мына 31 декабрь күнү Бишкек, Каракол, Ош шаарларында элдердин баягы сейилдөөсү болот, майрамдык иш-чаралар болот. Мына ошол күндөрү коопсуздук кандай сакталат? Аймактарда, борбор калада? Негизинен жаңы жыл майрам бул жалпы элдик майрам болуп эсептелет. Ал эми ушул майрамдарда милиция кызматкерлери сөзсүз түрдө коомдук тартип сактоо, кылмыштуулук менен күрөшүү жана алдын алуу иштерин жүргүзүү биздин эң биринчи милдет болуп эсептелет. Ошол себептүү Ички иштер министрлиги ушу жалпы республикадагы коомдук тартип сактоо жаңы жыл түнү ага чейинки жана андан кийинки мезгилде коомдук тартип сактоо боюнча биз атайын иш пландардын баардыгын иштеп, райондук бөлүмдөрдөн, айылдык бөлүмдөрдөн баштап Ички иштер министрлигинин өзүнө чейин тиешелүү иш пландар чыккан. Бүгүнкү күндө 29 декабрдан баштап Ички иштер министрлигинин толук өздүк курамдуу күчөтүлгөн режимге кызмат өтөөгө киришет. Жалпы республика боюнча 9000 ашык милиция кызматкерлерин ошо коомдук тартип сактоого тартып атабыз. Ал эми Бишкек шаарында 2600 ошондой эле Ош шаарында дагы чоң жаңы жылдык иш чара болот. Каракол шаарында, Нарын шаарында, Чүй областында негизи бардык областтын борборлорунда болот. Андан сырткары райондордо дагы, анан Бишкек шаарынын борбордук аянттан сырткары дагы Жеңиш аянтында, андан сырткары түштүк аянтчасында Бишкек шаарынын анан ар бир 4 райондо дагы ушундай иш чаралар белгиленген. Киши райондордо ошон үчүн биз баардык түрдө комплекс иш чараларды иштеп чыктык. Бүгүн болсо ошол Бишкек шаары анан Чүй областы боюнча саат 4-тө Бишкек гарнизондук атайын саптык кара өткөзөбүз. Ошого кошумча тапшырмаларды беребиз. Ошол жаңы жыл түнү биздин кызматкерлер түнү менен таң атканча ошол кайсы жерде таң атканча майрамдык иш чаралар белгиленсе ошол жерде күчөтүлгөн режимде коомдук тартип сакташат. Деги эле майрамдык иш чаралар баягы кылмыш иштерисиз өтпөйт эмеспи? Себеби ал күнү эми адамдар майрамдап ичкилик ичилет дегенде телефон урдо, үйгө жанагындай бир уруу кирүүлөр көп катталса керек. Негизи ошо жаңы жылда биз жылда акыркы 10 жылдан бери анализ кылып келебиз. Мына бирок айрыкча мындай оор кылмыштар көп катталган эмес. Себеп дегенде бир четинен жаңы жылдык майрам катары эсептелет, экинчи четинен көпчүлүк убактарда жанакы арак ичип алып мушташкандар, үй бүлөлүк жаңжалдар, ошондой эле жол кырсыгына учураган учурлар болуп эсептелет. Бирок бизде атайын ошол жаңы жылдын түнүнө карата ар бир райондук бөлүмдөрдө, шаардык бөлүмдөрдө ыкчам атайын топтор иштейт. Мындан сырткары 102 телефону толугу менен иштейт. Эгерде кайсы жерде кандайдыр бир ошондой кылмыш же окуялар боло турган болсо сөзсүз түрдө убагында чыгууга биз аракет жасайбыз. Ал эми ошол жанакы эл көп чогулган жерлерге биз атайын текшерүүлөрдөн өткөрүп киргизебиз. Ал жерге курал жарактарды, газотравматикалык пистолеттерди, ошондой эле суук куралдарды алып кирүүгө тыюу салынат, текшеребиз. Андан сырткары арак спирт ичимдиктерин дагы бөтөлкөгө, темир бөтөлкөгө же пластик бөтөлкөгө, башка бөтөлкөгө алып кирүүгө тыюу салынат. Ошол эле убакта биз жарандарга да кайрылып атабыз. Ошол майрам күндөрү өздөрүнө да биринчиден сак болуш керек, экинчиден телефондоруна сак болуш керек, үчүнчүдөн ошол майрам күндөрү конокко барышат, башка сейилдөө кечелерге барышат. Ошол убакта үй жайлары дагы кароосуз калган мезгилдер бар. Ошон үчүн үй жайларды жакшылап эшик терезелерди жабыш керек. Ошол уурулук көбүрөөк күчөйт э бул күндөрү. Бизде негизи ошол жанакы жаңы конуштарда көбүрөөк ошол уурулук фактылары анан Бишкек шаарынын Спальный район деп коебуз, Октябрь районунда ошондой көбүрөөк кездешкен учурлар бар. Ошон үчүн биз айрым учурларда терезелери ачык калган, жер үйлөрү болсо эшиктери ачык калган, азыркы учурда өзүңүздөр билесиңер, пиротехникалык каражаттарды пайдаланып жардырып шаардын баардык аймактарында, баардык жерде ошондой оюндар, мисалы иш чаралар болот. Балдар ойношот, чоң кишилер аттырышат.
ушул ошон үчүн терезелерине кийип кирип, же болбосо эшик аркылуу кирип, же короосуна кирип, айыл жергесинде чөптөр өрттөнүп кеткен да учурлар. Ошон үчүн биз жаңы жылда бардык жарандарды ошол эң жөнөкөй эрежелерди туура сактоого чакырабыз. Ошондой эле айдоочулар менен жөө жүргүнчүлөрдүн ортосунда дагы спирттик ичимдиктерин ичип ар кандай конфликттерге барган учурлар бар. Биз аларды дагы түшүнүүгө аракет кылабыз. Ошон үчүн биз патрулдук милиция толугу менен бардык республика боюнча Бишкек шаарында, Ош шаарында эң эл көп эс ала турган жайларда биз ошол милиция кызматкерлерин кошумча күчтөрдү койдук. Ал эми 102 кызматына дагы кайрылып адамдар жардам алса болот да, туурабы? Бизде 102 кызматына сөзсүз түрдө кайрылып, кайсы жерде кандай кылмыштуу жагдай болсо же кандай тартип бузуулар болсо кайрылса, бизде атайын ыкчам топтор иштейт, сөзсүз түрдө барып чара көрөт. Биз ошол убакта эле бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, коопсуздук маселеси жалпы дүйнөсүн өзгөчө тынчсыздандырып жаткан мезгил. Ошол себептүү жарандарга да кайрылабыз. Эгерде кандайдыр бир майрам учурларда же башка мезгилдерде кандайдыр шектүү уюмдарды көрө турган болсо же шектүү жагдайлар боюнча маалымат бар болсо бизге берсе, биз жанакы 9000ден ашык милиция кызматкерлери форма шан бардык жерде кызмат өтөгөндөн сыртка дагы биздин ыкчам кызматкерлер дагы бул экстремизм багытында, терроризм багытында, жалпы кылмышчылыктын алдын алуу багытында дагы биздин ыкчам кызматкерлер бардык жерде декабрдын башынан бери иш чаралары жүргүзүп атат. Биз бардык ушул Кыргызстандын аймагында коомдук тартипти сакташына, жарандардын тынч эс алып ушул майрамды жакшы маанайда өткөрүшүнө биз милдеттүүбүз. Ошон үчүн биздин эң негизги бүгүнкү учурда көрүп жаткан камыл кабызда ушул багытта. Демек жарандар жаңы жыл күндөрү, майрам күндөрү коопсуздугунан коркконго андай себеп жок экен да. Биз эң негизгиси өздөрү дагы бар. Ички иштер министрлиги бүгүнкү күндө ошол жаңы жыл учурунда коомдукту биз сактоого бардык мүмкүнчүлүктөрдү, бардык иш чараларды көрөт. Ошол эле учурда жарандардан да кайрылабыз. Жарандар дагы ошол бардык эрежелерди жаңы жыл алдында мисалы жанагы конокко же башка жака кетип калганда үй жайын жакшы караш керек, үйдө калган газ плиталарын, электр плиталарын же болбосо жанагы елкаларын өчүрүп кетиш керек. Өрт дагы болуп калышы мүмкүн, андай фактылар да бар. Ошол себептүү ар ким өзүнүн жанына, коопсуздугуна, үй жайынын коопсуздугуна дагы өзү да кам көрүш керек. Биз болсо негизги милдетибиз бардык учурда, бардык мезгилдерде жардамга келебиз. Анда алдыда келе жаткан жаңы жылыңыз менен сизди да куттуктайлы. Жалпы кыргыз элинде тынч өтсүн майрамыбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер өзөктүү маселе программасына көп болдуңуздар. Бүгүн биз 31 декабрдан 1 январга караган түнкү Бишкек шаары, ошондой эле аймактардагы Ош, Каракол шаарлары сыяктуу аймактарда коопсуздук маселеси кандай сакталат, ушул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз катчысы Бакыт Сейитов менен маек курдук. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта болуңуздар.